Глава Рашидович. Мен биринчи вопросум эме боюнча. Кече соцсеттерде маалымат кетти. Балдардын чачыны анализ кылганда повышенный радиация чыгып атат да. Ошол эмне себептен ошондой болуп атат? Ошону изилдедиңерби? Вообще бул жагы эмне деген жыйынтык келди? Же ошону соцсеттерге чыгып эле сенсация болоюнча эле кала бердиби? Силер ошол нерсеге реакция жасап bir çara көрөсүңөрбү? Ким жооп берет? Скорее всего, это экология. Слушай, бул маселени чын айтканда азыр вообще ушундай информацияны билесиңерби силер? Андай маалыматым жок эле мен. Азыр жумуш барганда соцсетте бүт эле бардыгы открытый болду, бүт барды окуган. Силер вообще соцсетти эме кыласыңарбы? Ушундай это же мындайча айтканда, извините, это катастрофическое заявление. Это преступление, честно говоря. Муну ким эме кылат? Ким көзөмөлдөйт? Ким ушуну менен иштейт? Бул маселени биз карайбыз го. Жок, карайбыз го, уже канча болду? Уже бир жумадан өтүп кетти. 10 күндөй болуп калды. Азыр мен айтпасам карайбыз го боюнча калды. Жок, ал боюнча маалымат бар. Барбы ушул? Маалымат бар. Эмнеге эме кылбайсыңар? Эмне кылып атасыңар? Экологический технический надзорга тапшырма берилген болчу. Азыр карап атышат. Азыр мына жыйынтыгы эмнеден, эмне себептен болот? Выяснили вы за это время или нет? Это же чрезвычайная ситуация, честно говоря. Бизде мындай маселе болуп атат. Азыр департамент барбы санэпис надзора? Азыр боюнча немеден өттүңөрбү? Тиги аккредитациядан, сертификация аккредитация. Biz hazır priborlar akreditatsiya daярданып атабыз. Өзүбүз аккредитациядан өттүк. Бирок priborlar проверканы өтүш керек да. Жөп. Тааныштырып коюп туруп анан кийин эметиңер жооп берсеңер, биз депутаттар билгендей бололу. Ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык көзөмөлдөө департаментинин орун басары Сыдыканов Асылбек Сопубекович. Жана сиз сурай атпайсызбы? Радиология боюнча приборлор кандай аккредитация өткөнбү депчи? Биз өзүбүз аккредитациянын лабораториясы өткөн. Бирок приборлорубуздун срок проверка өтүп кетти, ошону өткөрүшүбүз керек да. Просто мындан бакайында да маселе чыгып калган да, тиги сууда радиация чыгыпчы, андан кийин кандай өлчөмү деп ада өзгөчө немелер керек радиацион исследованийчи. Биякта приборлор Алматыга кетип, азырынча ошону күтүп атабыз бизчи келгенче. Азыр неметен деп Ташкентте, анан кийин Алматыда бар экен, эки немечи. Түшүнүктүү эле, ушундай чрезвычайный, ушундай ситуация болуп аткандан кийин бир реакция кылып, бир комиссия түзөсүңөрбү, кандайдыр бир чара көрүш керекти? У вас тишина же. Мына сөзүңөрдөн эле көрүнүп турат. Мен башкан сөз, силер аккредитация өттүңөрбү, приборлоруңар барбы? Вы что, с этого начнете? Сначала обеспечите, да? Анан кийин. А бул уже кетип калат да бул ситуация. Каяктан болуп атат, эмне себептен болуп атат? Анан өзүңөр жакшы билесиңер, 1 жыл, 1,5 жыл мурун радиациясы аябай жогору көргөзүштөрү менен көмүр келген. 100 миң тонна деген. Ошонун эмеси каякта, эмне болду ошол көмүрлөр? Каякта ошолор? Кантип колдондуңар? Ошонун эмеси менен эмне болду? Ошону менен жакканыңар үчүн кече жакында боп-боз кар жааган, биринчи кар жааганда, өзүңөр билесиңер. Боп-боз болуп. Эмне менен эме кылып атасыңар? Эмнени экономия кылып атасыңар? Хорошо, көмүрдү эмени бузуп туруп экономия, но вы же наносите огромный ущерб нашему государству. Прежде всего, нашему генетическому фонду. Балдарды өлтүрүп атпайсыңарбы? Ден соолугун. Элдин ден соолугун өлтүрүп атпайсыңарбы? Бул эмне деген экономия? Ким заниматься этим? Мана вообще эч кандай тишина. Город тишина, экология тишина, медицина тишина, прокуратура тишина. Ким коргойт элди? Ким коргойт? Эмне жөнүндө сөз кылып атабыз бу жерде? О какой экологии мы говорим? Эмне кылып отурасыңар? Бардыгы целый аппарат, целая система. Эмне кылып отурасыңар? Ошон чрезвычайный ситуацияга реакция кылбасаңар. Ким иштейт муну? Кимдин эмеси де? Сылдалович, сиз да бизде туура түшүнсөңүз, соцсеттерде да ар кандай маселе болот, ар кандай информация чыгат. Аны такташ үчүн специальный исследование керек да. Анан кийин жөн эле. Жок, мен ошону айтып атпайм, исследование жүргүзүп атат. Канаке, канай ошол ана 10 күн болду. Эмне реакция кылдыңар деп сурап атамын. Эмне исследование кылдыңар? В срочном порядке ошол балдарды азыр
шаарда жүргөн ошонун бардын бир текшерип койбойсуңар жок дегенде. Жо, радиация неме кылыш үчүн это же элементарными приборами же выявляется. Кандай дагы силерге лаборатория керек? Элементарный эле прибор менен выявляют. Мындай эле көрсөң уже трещит он уже вовсю. Нормасын. Владимирович, даже вот посмотрите, когда въезд идет в таможенную зону Кыргызстана, в пограничную зону, содержанием большого калия, вот, например, когда жженые кирпичи заезжают, они в самом объеме создают фон радиационный, а когда их разгружают по одному становится, фон исчезает. Ошон үчүн мы вот эти частицы должны были выявить именно на радиационную немегечи. Хорошо, мына мэрияга суроо. Баягы 1,5 аябай көп ошо радиационный көмүр. Эмне болду ошон? Каякта ошол? Эмне кылып жок кылдыңар? биздин маалымат боюнча ал көмүр кайра кайтарылды го дейм. Улбенович. Ошону билбейсиңерби? Кайтарылды го, олго, бул Нургазы ким Улбекович. билет муну? Нургазы Улбекович. Көмүр боюнча. Баягы радиационный көмүр боюнча тагыраак маалымат берип коюңузчу. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Бишкек жылуулук борборунун директору Курманбеков. Радиация көмүр боюнча бул 2013 жылы тез Бишкектен алып чыгып кеткен МЧС. Ал жагылган эмес. Кара Балтага ошоп кеткен. Бул МЧС. Ошол, в конечном итоге, каякта ошол көмүр? Это же сотни тысяч тонн, это же 1-2 тонна эмес да. Сотни тысяч тонн, каякта ошол? Эмне болду? Утилизация кылдыңарбы? Утилизация Кара Балтага алып кеткен, кайра ошону билиш керек. жөнөттүңөрбү? Анын компенсациясы эмне болду? Ким наказан за это? Кто разбирался в этом деле? Кто-нибудь может внятную информацию дать? Ал боюнча МЧС бизден алып чыгып кетишкен да. Ким билет? 2013 жылы. Куланский көмүр bizde жагылбай жаткан көмүрдү алып кетишкен. Бишкек жылуулук борборунун директору. Ну хорошо, ким билет анда? Так, ким билет? МЧСтен сураш керек, МЧС. Вы посмотрите, безобразие какое творится. Чрезвычайное заявление. Бул жагдан уже прокуратура давно уже уголовное дело должно было завести. Шундай показатель болгон. Тополоң болуп кетиш керек эле бардыгы. Кантек Рахмандович, Анан кийин жанагы ошонун немеси, ошол жерде соцсеттерде ачык эле айтып атат. Ошол көмүрдү жаккан үчүн болуп атат деп барды. Ал бүт бардыгы атмосферага кетип түшүп атат. Ошол чачтарына ошол чаңы менен түшүп атат. Ошон үчүн радиация көтөрүлүп атат. Бу понятно. Ушундай простой анализ кылганды билбейсиңерби? Эмне кылып отурасыңар бардыгыңар? Эгер ушул окшон простой анализди жасабасаңар, жоопкерчилик жок, кайдыгерлик. Вообще жоопкерчилик жок эч кандай. Өлтүрүп атпайсыңарды элдин ден соолугун. Бу жерде 1 миллиондон ашык эл жашайт Бишкекте. И самое главное, жөн эле бир эме эмес. Вы же, извините, генофондду өлтүрүп атасыңар. Ал балдардан кандай эме кийин потомок болот. Ошон үчүн азыр бүгүнкү күндө азыр жаш балдардын эле эмеси жок. Эмне деп койчу эле? Плодородиясы жок. Ошондой да тукуму өлүп атат. Жаш балдар уже неспособные к детопроизводству. Биз конкретный жооп алган жокпуз. Алган жокпуз да. Ошону мен күтөбүрөм. Рахмандович, айтпайсыңар бул экология боюнча каралбады беле ошол көмүр боюнчачы. Ал мыйзамды силерде контролдо болуш керек болчу. Алып чыгып кеткенде мына жооп берип атасыңар, бирок ошол аягы эмне болду? Силер чечимин кабыл алдыңар беле, алган жок белеңер. Бул эми экология караса, бир жооп бербейсиңер, эл уксун да, эл угат да көрүп атты азыр. Самое главное, 100 000 деген тонна да. Аны мындай эле апарып бир жерге свалкага төгүп кое албайсың да. Это же отдельно специальную охрану надо выставить там. Ошол жерге апарган жериңден заражать этет да. Эмне кылдыңар? Вообще непонятно да. Анан бери уже 2 жыл өттү. Эмне болду ошол көмүр? Ким көзөмөлгө алды? Силер көзөмөлгө алып мониторить эттиңерби? Экология, шаар мониторить эттиңерби? Эмне болду ошол көмүр менен? Билбейсиңер вообще. Анын каяктагы экология? Эмнени обсуждать этебиз могу жерде уже? Эмнеңерди обсуждать этебиз? Ана майда чүйдө моундай мероприятие туда-сюда андай-мындай деп галочка үчүн бардыгы. Докладың болсо 1 минут.
Потому что ничего не делается, поэтому нечего сказать. Бирдеке кылсаңар, моондай иш кылсаңар, кичинекей болсо дагы сайрап чыгат элеңер, бүт бар жокко. Соцсеттердин бар жок толтура берет элеңер. Вообще эчтеке жок. Ошон үчүн доклад у вас 1 минута. Качан иштейсиңер? Нет, ответ. Ушинтип эле кутулуп кетет да. Нурдаевич, Мен сөз бүтөт. иштер жүрүп атат. Какой-то бир эмне иш жүрүп атат? Мен сизге конкретный эле берип атам. Сиз иштер жүрүп атат деп эмнени айтасыз? Мен сизге конкретный суроо берип атам. Кана иш ушу боюнча? Эмне болду? Кто может дать ответ? Эл ошо боюнча калып калды. Анан кантип ишенет силерге? Кылган ишиңерге кантип ишенет? Ар бир сөзүңөргө ишенбей калган ошонон. Ишенбейт эч кимиңерге эл. Конкретный суроо берсе иш болуп атат деп эле башка жакка бурасыңар. Любой министерство ушундай. Что сельское хозяйство, что башкасы, бирди сүйлөсөң үчүнчүнү сүйлөйт. Тема боюнча жок эч кандай разговор. Вот конкретный вопрос. Ошону айткылачы мага. 100 000 деген тонна көмүр эмне болду? Каяка кетти? Ал Бишкектен чыгарылып кетти деп кесиптештер айтып атат азыр. Жок, каяка чыгарылып кетти Бишкектен? Ал жагын мэрия киреше албайт, ал көмүрдүн Эмнеге киреше албайт экен? Силердин объектиңер бол, силердин объектиңер биздин чыгарып объект кетип эмес атат. азыр. Мэрия Экология эмне болуп атат? Ошон үчүн мэрия тараптан Лишь бы отбросить, эмеден чыгарып бердик, болду. Не наше дело. А ким жооп берет? Ким тополон кылат ошонун бардыгын? Эгер силер болбосоңор. В первую очередь городские власти должны были поднимать этот вопрос. А вы даже не в курсе, что такая информация есть. Безобразие. Просто слушать нечего. Абсолютно слушать нечего. А биз бу жерде баарын узаконить этип, ошентип үйрөнүп калган да булар. Келсе, мана даяр решение уже. Onun решениясыны о жерде даярдашын алдыдан булар баары да келип жүгүрүп жүрөт отделдерде. Алдыдан депутаттар менен сүйлөшөт, отделдер менен сүйлөшөт. Жанагы сельское хозяйствонун замы ким деген? Шерипов беле. С отдела нашего не вылезает. Кууп чыкса дагы кайра кирет. Вот так работать привыкли. А булар билет. Барса 1 минута позора и все. Решение кол коюп чыгарып берет. Бардын жасайт. Никакой ответственности. Никто ни за что не отвечает, ничего не делает. Можно дальше ничего не делать. Давайте, ребята, жооп жок. Эмнени обсуждать этебиз?